Бүгүн 22-июль 2021-жыл. Биз моргто жүрөбүз. Апам 19-июль күнү эртең менен вакцинация алып үйгө келген. Жакшы эле жүргөн. Кечке чейин жакшы эле жүрдү. Кечинде тынчыраак уктап бизди бара болбосун деп түндө тургузган эмес экен. Биз эртең менен турсак эле 7:30 чамасында апам температура болуп атам, түнү менен кыйналып чыктым деп калды. Биз сразу эле ошол убакытта 118 номерине чалып биринчи жардам сурадык. Ушундай температура чыгып атат, ушундай болуп атат, башым белимде атат, вакцинация ал деле десек, вакцинация ал делек десек, парацетамол ичкиле ошондой болот деп коюшту. Андан көп өтпөй эле бизде дагы температурасы түшпөгөндөн экинчи ирет 118ге байланышты. Дагы деле температурасы түшпөй эч кандай жардам болбогондуктан парацетамол, аспирин, ибупрофен, терафлуицин деди. Аны алып келип бердик. Эч кандай жардам берген жок. Андан кийин 103кө скорый помощька чалдык. Скорый помощька чалсак биз скорый помощька чалсак после вакцинации биз кабыл ала албайбыз деп коюшту. Андан кийин биз апамды алып, апам уже температурасы көтөрүлгөндөн ала жок частный частный медцентрге алып барганга туура келди. Ал жака алып барып апама витамин, давлениясы аябай низкий болуп кеткен экен, капать этип, давлениясы бир аз көтөрүлүп калган. Андан кийин үйгө келдик. Үйгө келип кара Исанова 105те скорый помощька алып бардык апамды. Алып барсак, ал жерден аябай өзү уже баса албай давлениясы аябай түшүп кеткен экен. Бирок ал жерге барганда бизге фельдшерби точно биле албайм, бирөө көрүп нормал экен, жакшы эле, температурасы жок. Андан кийин үйгө келип апам жатты кечке. Уже медцентрден келдик частный. 1-2 саат өтпөй скорый помощька кайрылдык. Ал жардам берген жок. 103кө чалдык, вообще трубканы алышкан жок. Андан кийин уже аябай тяжело болуп, апам денелери муздап, уже буттарына кичине көк түшүп, уже давлениясы аябай низкий болуп кеткен экен. Кулагы укпай, тили уже чулдурай баштады. Эч кандай эч нерсе кыла албай, ала жок дагы Исанова 105те скорый помощька алып бардык. Алып барсак, ал жерден сразу эле состояние аябай тяжело экен деп эле скорый помощь менен 4-чү горбольницага алып келишти. Андан кийин 4-чү горбольницага келгенде аябай кыйналып атты. Апам кыйкырганы бул жакка чейин 3 саат кыйкырды. Бизге жан коридордо турдук, угулуп атты, бирок эч нерсе колубуздан келбей, эч нерсе кыла албадык врачтардан үмүт этип. Алар врачтар эч мындай тыш жата албай атат деп байлап коюштур, көрсө ошон үчүн кыйкырып атышкан экен. Андан кийин вакцинация алардан мурда апама заставлять этип, апам соцфонддо иштейт. Заставлять этип кечке чала бергенден апам ала жок вакцинация алган. Апам Жалал Абад областына караштуу Кара Көл шаарынан болот. Бул жака отпуска учурунда Бишкек шаарына келген. Тем более азыр отпуска учурунда эч кандай вакцинация ал дегенге алардын акысы жок эле. Ала жок заставлять эткендин айынан чоңдордон калыстыкты суранабыз. Ушул ишти жакшылап чечип, ким күнөөлүү экенин табып, ушундай билип берсеңиздер. Врачтардын шалакылыгынан ушинтип апам жакшынакай жүргөн, эч жери ооруч эмес. Ошо 19 күнү вакцина алып, бүгүн 2 саат мурда 22-синде өтүп кетти уже.